Анда ошентип көзачышым канча биз 4-нчү жупка жетип келдик. 66 килограмм салмак чен бирдигиндеги кезектеги жуп. Мастер спорта по боям без правил. Профессиональный рекорд. Одна победа, ноль поражений и ноль ничьи. Команда УВД ОШ. Тренер Нуранов Нурлан. Встречаем. Алмазбегу Алтынбек. Алтынбек деп айтып атат, бирок чындыгында бул Алтынбек Алмазбегулу. Биздин мекендешибиз. Весовая категория 66 килограмм, рост 183 сантиметра. Мастер спорта по боям без правил. Ему 23 года. Команда Лига. Кочхор. Тренер Аманбаев Шола. Команда Нарын. Профессиональный рекорд. Одна победа. Ноль поражений и ноль ничьи. Встречаем. Кылычбекову! Күмөндөр! На Күмөндөр Күмүшбекулу. Бул болсо көк куштан чыккан. Мушкер экөөнүн боюнун узундугунда албетте айырма чоң. Бул жерде мына Алымбек Авазбек уулу 1 метр 70 сантиметр болсо, ал эми Күмөндөр Кылычбек уулу 1 метр 83 сантиметр. Андыктан 10 сантиметрден көбүрөөк бойдун айырмачылыгы бар, бирок салмагы албетте салмак чен бирдиги бирдей. Экөө тең буга чейин бирден беттеш өткөрүп жеңишке ээ болушкан. Андыктан бүгүн бирөөсү ошол жеңишин улантат, ал эми экинчиси албетте өзүнүн карьерасындагы алгачкы жеңилүү узасын тартып калышы толук ыктымал. Эгер деле беттеш тең чыгуу менен аяктап калбаса, азыр болсо өзүнүн активдүүлүгүн жүргүзүп аткан бул жерде Алымбек Авазбек уулу болчу. Ошентсе дагы Алымбектин азыр моюну атаандаштын колунда. Күмөндөр Кылычбек уулу моюн тыкмасын колдоном деген, бирок ал абал азыр бир аз өзгөрүп кетти. Ыңгайлуу позицияны Алымбек Авазбек уулу ээлеп турат. Алымбек Авазбек уулу ал жоокердик самбо боюнча байгелүү орундун ээси, ошондой эле эреже серуш боюнча спорттун чебери. Азыр атаандаштын артына өтүп алды дагы Алымбек. Ушул жерден Күмөндөр Кылычбек уулун кайрадан жерге басып чыкты. Азыр канчалык мына ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып сокку узатайын деди эле, бирок Күмөндөр Кылычбек уулу бир жагынан бир топ чапчаң, экинчи жагынан колун кайруу ыкмасы менен утуп кетти ал учурда. Алымбек Авазбек уулу Насага ушул жерде мүмкүнчүлүктү толугу менен 100% колдонуп кетти десек болот. Ал эми Күмөндөр Кылычбек уулу өзү деле толук түшүнбөй калды окшойт эмне болуп кеткенин. Ошол эле Аманбаевдин шакирти атактуу Лига спорт клубунда өзүнүн мына машыгууларын өткөрүп келген. Мына канчалык азыр мына жер муштап атканы жөн жерден эмес. Анткени Күмөндөр Кылычбек уулу бүгүнкү беттеште жеңишке жетем деген тымак менен чыккан, иш жүзүн ашпай калды. Бирок жеңилүүнү да билиш керек. Бул албетте кийинки карьерасында ийгиликтерди жаратууга фундамент болуп берет деп бир айтсак болот. Дагы деле Алтынбекти айтып атат. Алымбек Авазбек уулу ошентип мына жеңишти өз тарабына удартып кетти. 25 жаштагы тажрыйбалуу мушкерлерибиздин бири Алымбек Авазбек уулу атаандашын кантип утканын азыр жайлатылган тасмадан көрүп алсак болот.